Вашему вниманию представляется командно-штабное учение «Заслон». Тема учения – действия управления государственной пограничной службы по области по локализации пограничного инцидента и ликвидации незаконных вооруженных формирований. Машыгуунун биринчи этабында чек арада чыккан окуяда эки өлкөнүн жарандары эч кандай курал жараксыз токтотууга аракет кылышат. Ал эми иш-чаранын экинчи этабында болсо мыйзамсыз курал жарак менен бири-бирине сес көрсөтүп, чыр-чатак башталат. Мында окуя курчуп, күч органдарынын кызматкерлерине, өрт өчүрүү тартибине, ошондой эле тез жардам кызматынын адистерине чейин тоскоолдуктар болот. Чек арачылардын айтымында каршылаштарга каршы туруу жөн жагдай эмес. Ал эми бул окуу, машыгуу болгондуктан техникаларды колдонуу, коопсуздук маселесин үйрөнүшөт. Бир гана бүгүн эмес, ар күнү, ар кандай кырдаалга биз даярбыз. Биз бүгүн гана ушундай окуу болбостон, ар кандай бизде ар дайым бул ар кандай кырдаалды жөнгө салууга биздин мамлекеттик чек ара кызматы даяр. Өттү, ошонун негизинде биз мажахаттын ролун аткардык. Бул аткарган себеби эмне? Ошо биздин Кыргызстандын коопсуздугу үчүн ошо мажахаттар кандай келет, кандай наступление кылат, ошого карата биз ошонун немесин үйрөнүп, кандай Мындай иш-чара куралдуу күчтөрдүн деңгээлин көрсөтүп, алардын үйрөнгөн көнүгүүлөрүн практика жүзүндө чыңдайт. Бул жайда курал жарактын бардык түрү бар, ар бири атаандаштыкка даяр. Командалык штабтын тоскоолдук 2018 деп аталган машыгуудагы негизги тапшырмасы өздүк курамды мамлекеттик чек аралардагы кырдаалдын курчушуна даярдык көрүү боюнча практикалык көнүгүүлөрдү жасоо, кыраакылык, патриоттуулукка үйрөтүү болуп саналат. Буга чейин мындай машыгуу өлкөнүн түштүк аймактарында өткөрүлсө, жакынкы күндөрү Ысык көл жергесинде да уюштурулаары пландалууда. Бул машыгуунун максаты өздүк курамдын жетекчилердин, мындайча айтканда бардык рангтагы командирлердин профессионалдык жактан даярдоо, өздөрү чечим кабыл алуу жана ар кандай чек арада болгон жагдайларга иш-чара жүргүзүүгө даярдык көргөзүү. Эскерте кетсек, чек ара кызматынын ишмердүүлүгүнүн 9 айдын жыйынтыгы менен чек аралаш аймактарда 10 окуя катталса, анын 7-өсү Тажикстан менен чектеш аймакта, калган 3 жагдай Өзбекстан менен кесиштешкен тилкелерде орун алган. Шекер Сатыбалдыева, Дастан Касканов, Тынчтык Кулбаев, Нью ТВ.